Где смотреть, на вас или туда, или как? На меня? Да. Я буду сюда смотреть. Угу. Поздороваюсь пока. А потом буду на вас смотреть. Саламатсыздарбы, Кактус KG баракчасынын окурмандары. Бүгүн бизде түз эфирде пенсиялык жана тарифтик саясат башкармалыгынын башчысы Жылдыз Кулжанова. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Биздин бүгүнкү темабыз пенсиялык реформа, анын артыкчылыктары жана кемчиликтери. Суроолоруңуз болсо жазсаңыз болот. Биринчи эле суроом, пенсия деген өзү эмненин эсебинен калыптанат? Элдин баары билет, айлыктардын эсебинен эсептелип, ошол чогулуп келип, киши карыганда анан ага пенсия берилет. Бирок иштебеген адамдар дагы бар, өмүр бою мал чарбачылык менен алектенген адамдар да бар. Ошол системанын өзүн айтып берсеңиз. Пенсиялык камсыздандыруу системасы бул камсыздандыруу принциптеринде негизделген. Бул деген пенсиялык фондго ай сайын ошо эмгек акыдан же кирешеден төлөп, ай сайын төлөп, анан кийин 20 жыл аялдар, 25 жыл эркектер, анан кийин ошо пенсиялык куракка келгенде пенсия чектелип берилет. Жалпы негизде тарифтери бул 27,25% эмгек акыдан. Бул деген уюштурулган сектордагы бюджеттик мекемелердеги кызматкерлер төлөшөт. Мындан тышкары дагы башка тарифтердин жеңилдетилген түрлөрү бар. Бул деген экономиканы же ошол экономиканын бир направлениясын колдош үчүн ошондой мамлекет колдоо көрсөтүш үчүн ошондой тарифтери дагы белгиленген. Мисалы, айыл чарбада иштеген крестьянско-фермерский хозяйство деп коет, ошолорго жер салыгын налог от земли ошого теңештирилген камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөшөт. Дагы ошо швейная промышленность деп коет, тигүү өнөр жайында иштегендер, аларга да жеңилдетилген тарифтер көрсөтүлгөн. Ал деген орточо эмгек акынын 40%-нан 12% төлөшөт. Башкалар мисалы 27,25%. Бул мамлекеттик мекемеде, бюджетте иштегенде. Бюджеттик, ошо уюштурулган секторда хоз субъекти деп коет, ошолор төлөшөт. Уюштурулган секторлорго кайсы тараптар кирет? Уюштурулган сектор деген бул хоз субъекти деп коет. Бул деген чоң мекемелер, ал бюджеттик деле болушу мүмкүн, же ири компаниялар, ошолор 27,25% төлөшөт. Шоро, Кока-Кола деген сыяктуу. Ошолор төлөшөт. Анан пенсия деген өзү 3 бөлүктөн турат. Пенсиянын базалык бөлүгү бул деген мамлекет жактан кепилдик. Ошо эгерде аялдар толук стажы болсо 20 жыл, эркектер 25 жыл стажы болсо, аларга толук төлөнүп берилет. Эгерде стажы азыраак болуп калса, анда ошо стажына карата эсептелип төлөнүп берилет. Андан тышкары пенсиянын камсыздандыруу бөлүктөрү бул 96 жылга чейинки камсыздандыруу стажынан жана ошо эмгек акыга байланыштуу эсептелет. Ал эми 96 жылдан кийин биздин республикада жеке эсеп киргизилген. Жеке эсеп деген бул ар бир адамга иштеп баштаганда ошо ИНН, ошо социалдык фонддон башталган, ИНН берилчү. Азыр деле ошо бизде ар бир жарандын жеке эсебине канча төлөм ай сайын төлөнсө, ошол фонддор боюнча дайыма каттоо жүргүзүлүп турат да. Ошонун эсебинде андан кийин пенсиянын экинчи камсыздандыруу бөлүгүн чектеп төлөп беребиз. Дагы суроо болсо. Менин билишимче, Кыргызстанда бир пенсионерди 3 иштеген киши багат экен. Анан ал акча дагы жетишсиз болуп, анын үстүнө республикалык бюджеттен дагы каражат бөлүнөт. Бардык
пенсионерлерге пенсиясын убагында төлөнүп жетиштүү көлөмдө өлчөмдө төлөнүшү үчүн идеалдуу системада кандай болот, кандай болушу керек? Идеалдуу системада бул ооба сиз айткандай бир пенсионерди эгерде 3 иштеген адам камтып турса, анда бул пенсиялык системанын финансылык стабилдүүлүгү жетишет деген ошондой эл аралык эмгекчилердин уюмунун рекомендациясы бар. Бирок бизде бүгүн бир пенсионерге эгерде мындай толугу менен салгансак 2 жумушчу болуп эсептелет. Бирок ошо төлөөчүлөрдүн бүгүн саны, камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөөчүлөр саны 1 миллион 400 миң адам. Ушунча киши камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөп турушат. Бирок алардын ичинен 400 миңден ашыгы бул деген жана айыл чарбада иштегендер, андан тышкары да 200 миң ал бул деген жеке ишкерлер, алардын тарифтери баягы жеңилдетилген деп атпайбызбы? Алар деген мисалы башка уюштурулган секторларда, бюджеттик мекемелерде айына 4800 сомдон төлөсө, тиги категориялар болсо, мисалы айыл чарбадагылар, алар 7-8 сомдон төлөшөт. Ал эми жеке ишкерлер болсо 300-600 сомдон төлөшөт. Ошондо мындай реалдуу системага катышкан адамдар бул деген ошо бюджеттик мекемелерде, ири ишканаларда иштегендер, ошолор реалдуу болуп, анын ошо реалдуу эсебин эсептесек, бүгүнкү күндө бир пенсионерге болгону 0,8 ишкер болуп эсептелет да. Бул дагы биз ачык айтабыз, бул проблема. Ошон үчүн баягы кийин ошо пенсия чектелгенде баягы теңсиздикке алып келип, камсыздандыруу принцибин колдобойт да. Ошон үчүн биз реформанын алкагында турабыз. Себеби дегенде мисалы ошо айыл чарбасында иштеген, башында пенсия чектелгенде ошо базалык бөлүгүн алат 1780 сом, анан өзү болсо болгону 100 сомун эле табат да. Мисалы ошол эле бюджеттик мекемелерде иштегендер, алар деген камсыздандыруу бөлүктөрүн өздөрүнүн орточо эсеп менен 3 миң, 4 миң, 5 миң сом табышат да. Анан кийин үстүнө пенсиянын базалык бөлүгү кошулат. Ал эми фермерлер болсо болгону эле 100 сом табат, же өзүнүн пенсиясынын 2%-ын гана табышат да. Бирок биз жыл сайын индексация жасайбыз. Ошо индексация жасап атканда мисалы ошо 100 сом деп атпайбызбы? 100 сомду 10%га мисалы индексация жасайбыз, болгону эле 10 сом болуп калат. Анан ал өтө эле аз. Ошон үчүн жана минимал индексация жасаганда анын пенсиясы айына 10 эле сом чыгып атат, индексация кылганда 10 эле сомго индексацияланыш керек да. Биз деген ошо жыл сайын камсыздандыруу бөлүктөрүнүн индексация коэффициентин чыгарабыз. Ал деген ошо орточо эмгек акынын өсүшү жана инфляциянын өсүшүнө карата биздин формула боюнча чыгарабыз. Анан мисалы 8% же 10% болот да. 100 сомду 10%га көбөйтсөң 10 эле сом болуп калып атат. Бирок 10 сомго индексация кылбай, ошону минималдык чек коебуз. Кеминде 200 сомдон же кеминде 500 сомдон индексация болсун деп. Ошентип жыл сайын индексация болуп атып, ошо фермердин кийин пенсиясы өзүнүн тапкан пенсиясы 2% эмес, 62% болуп кетет. Бул эмнени айтат? Бул деген башка категориядагылардын акчасын алып, биз ошолорго берип атабыз. Бул деген аябай көп нааразычылыктарды туудуруп атат. Ушул нерсени биздин окурмандарга түшүнүктүү болуш үчүн мугалим менен анан кийин фермер, дыйкандын негизинде мисал келтирип түшүндүрүп берсеңиз. Мисалы үчүн мектепте иштеген мугалим ай сайын канча сом төгөт пенсиялык фондко, анан иштеп бүткөндөн кийин канча пенсия алат, анан ошол эле дыйкан, жер иштеткен дыйкан канча төгөт, анан кийин канча алат. Мисалы мугалимдер ошо ай сайын эми республиканын региондоруна карата 3 миң, 4 миң, 5 миң сомдон төлөшөт да. Пенсиялык фондко. Кийин пенсия чыккан орто эсеп менен. Анан кийин пенсия чыкканда ошо мындай эң жеңилдетилген формула менен эгерде айтсак, мындай 2-ге көбөйтүп койсок болот да. Пенсия чыкканда мисалы 3 миң сом төлөсө 6 миң сом болот. Анын үстүнө дагы 1700 сом, 1780 сом пенсиянын базалык бөлүгү да чектелет. Ал эми фермердик ошондо жыйынтыгында мугалим бир орто эсеп менен 6-7 миң. 6-7 миң сом менен чыгат да.
Ал эми фермердик чарбада иштеген адамдар алар ай сайын 8 сомдон, эгерде ошо бүт төлөмдөрдү ар бир ошо чарбанын мүчөлөрүнө бөлсөк, ар бир чарбанын мүчөсүнө 8 сомдон эле келип атат да. Ошондо ар бир чарбанын мүчөсү дегенде, эгер бир үй бүлөнү баккан киши, атасы дейли, атасы 3 баласы мисалы бар, анан толугу менен 5 мүчө болуп атат ошондо ар бирөөсүн 8 сомдон төлөгөндө. 8 сомдон төлөгөндө, ошондо мисалы үчүн 5 киши болсо, ошондо канча сом болуп калып атат? 40 сом болуп атат. Айына 40 сом төлөйт. 40 сом төлөйт дагы. Жылына ошо 400-450 сом бүт чарба төлөп атат да. Анан кийин пенсияга чыкканда алардын пенсиясы өзү тапкан камсыздандыруу бөлүгү болгондо эле ошо эң жогору дегенде 100 сом эле болуп атат да. 100 сом болуп атат. Анан кийин үстүнө дагы пенсиянын базалык бөлүгү чектелип берет. Анан кийин ошо камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөгөндө айырмачылык 1000 эсе болуп атат. Бирок кайра база чегерилгенде жыйынтыгында 2 эсе 3 эсе эле болуп калып атат айырмасычы. Ошол теңсиздик алып келет да. Жыйынтыгында дыйкан ай сайын 1800 сом алат. 1800 сом бул пенсиянын базалык бөлүгү, анан айына, анан үстүнө болгону 40 сом төлөчү айына. Анан ошо камсыздандыруу бөлүгү эң чоң дегенде 100 сом болду. Ошондо 2000 сом менен чыгат да. Башында 2000 сом менен чыгат. Бирок ал жыл сайын индексацияланат, ошо 100 сому ал деген 3000-4000ге чейин жетип атат да. Бул каяктан ал, кимдин акчасынан, кимдин эсебинен? Бул деген ошо уюштурулган сектордогу бюджеттик мекемелердин төлөгөндөрүнүн эсебинен аларга индексация жүргүзүлүп атат. Анан бул деген көптөгөн наразычылыктарга алып келет. Эмнеге биз деген ушунча төлөп, ушунча иштеп, анан кийин пенсияга чыкканда биздин айырмабыз деле жок. Анан кийин ошо индексация болуп атканда биздин акчаларыбызды жумшап тигилерге берип атасыңар деген наразычылык болуп атат. Ошондо бул жерде наразычылык, адилетсиздик мындай болуп атат. Мугалим ай сайын 3000-4000 төлөйт, кийин пенсия 6000-7000 алат. Дыйкан ай сайын 40 сом төлөйт, кийин 1800-2000 сом менен чыгып атат. Ошондо мугалим төккөн, пенсияга деп төккөн акча ага дагы жумшалып кетип атат да. Ошол кайра эсептөөлөрдүн негизинде ошондо бир категориядан башка категорияга финансылык ресурстар кетип атат да. Мындай теңдик болуш үчүн азыраак төлөгөн кишиге кетип калып атат. Ооба. Теңдик эмес, эми баягы ошо айтып атпайбызбы, индексация жүргүзгөндө 10 сом деген бул эмне, бул аябай эле аз да. Бирок эгерде адилеттүү болуш үчүн 10 сом эле берип койсо болмок болчу. Бирок баягы 10 сом деген бул республика боюнча индексация жүргүзгөндө өтө эле аз деп, биз ошон үчүн минималдык чектерди коюп 200-500 сом деп коюп атабыз да. Анан кийин ошон үчүн биз ошо реформанын алкагында турабыз. Ошо фермердик чарбаларды ыктыярдуу түрдө төлөсүн деп. Эгерде ошо пенсия алам десе өзү ыктыярдуу түрдө төлөп биздин системага катышат, пенсиялык системага катышсын. Эгерде төлөбөйм десе, кийин ошо пенсиялык куракка жеткенде карылар үчүн пособие деп коет, пособие для пожилых, ошону алат да. Ошону алат, анан өзүнүн жүгүн мамлекетке артпайт. Бул өзүнүн жоопкерчилиги менен кабыл алынган чечим болот. Ооба. Ошондо эч кимге нааразы болбойт. Анан кийин эгерде бул ошондо жаңы каралып жаткан сунушталып жаткан пенсиялык реформа кабыл алынса, бир багыты, пенсиялык реформанын бир багыты. Анан кийин эгерде ошо ыктыярдуу түрдө катышабыз деген дыйкан чарбалар болсо, алардын эсебин дагы өзүнчө жүргүзөлү деген дагы бир багыт бар. Себеби дегенде ошо финансылык ресурстарды өзүнчө эсептеп, баягы бюджеттик мекемелерде же ири чоң ишканалардын төгүмдөрү менен кошо аралаштырбай өзүнчө эсеп кылып, анан аларга өзү тапкан пенсиясын бериш үчүн, кийин индексацияны дагы аларга өзүнчө жүргүзүш үчүн ошол бул пенсиялык реформанын бир багыты. Дагы бир багыты бул негизинен эле пенсиялык реформа баягы элдер
кээ бир сунуштарды туура эмес мүмкүн кабыл алып же туура эмес түшүнүп алып терс кабыл алып атат да. Бирок негизинен пенсиялык реформа бул деген ошо келечекте татыктуу пенсия болуш үчүн, пенсиялык фонддун финансылык стабилдүүлүгүн сакташ үчүн ошого багытталган реформалар. Ошо кийин пенсионерлердин арасында жакырчылык жок болсун. Себеби дегенде бүгүнкү күндө ошо пенсиянын жашоо минимумунан аса алган пенсионерлердин саны 49%. Бүт жалпы пенсионерлердин санынан Кыргызстанда 49%. Бул эмнеден келип чыгат? Бул деген эгерде мисалы республика боюнча 21-жылы мисалы 55.000 жаңы пенсия чектелди. Анын 54% деген бул жеңилдетилген түрдө же мөөнөтүнөн мурда чыккан пенсионерлер. Анан сиз айтпадыңызбы жана пенсиялык фонддун өзүнүн акчасы жетпей, анан кийин финансы министрлиги берет деп. Финансы министрлиги бул деген пенсиялык фонддун акчасын жетишпей калышынан бизге бербейт, соцфондко акчаны. Бул деген ассигнованиялар ошо эгерде мамлекет бир категориядагы адамдарга жеңилдеттерди берсе, ошолорду колдоосун өзүнө алат да. Мисалы, бийик тоолуу шарттарда жашаган адамдар 8 жыл мурда пенсияга чыга алат. Эркектер 55 жаштан, аялдар 50 жаштан. Анан ошо жалпы пенсиялык куракка чейинки убагын республикалык бюджет өзү камсыздап турат. Ошондой эле алыска баруу райондор алар 3 жыл мурда чыгышат. Же ошо пенсияга үстүк акылар же жөлөк пулдар бар. Аларды дагы ошо мамлекет өзүнүн колдоосуна алып, ошолорду өзү каржылап турат да. Ал эми камсыздандыруу бөлүктөрү пенсионал деген ошо өзү канча төлөсө, ошонун эсебинде чектелип анан берилет да. Бирок ошо кайра эле жана жаңы чектелген пенсияларга келсем, ошо 55.000 пенсионердин ичинен 54% бул ошо жеңилдетилген шарттарда же стажы толук эмес, же мөөнөтүнөн мурда чыккан пенсионерлер. Анын биздин статистика боюнча алардын жалпы жаңы чектелген пенсия деген жалпы орточо республика боюнча пенсиянын 50 гана пайызын түзүп атат. 50-51 эле пайызын. Бул деген ошо пенсионерлердин арасында жакырчылыкка алып келет. Себеби дегенде эмнеге мындай ситуация болуп атат? Стажы аз. Пенсиялык системага толугу менен финансылык түрдө катышкан эмес. Мисалы, эгерде аялдар деген 20 жыл катышыш керек, эркектер 25 жыл. Стаж деген бул финансылык түрдө катышуу, төгүмдөрдү төлөө. Эгерде ошол толугу менен катышпаса, мисалы 5 эле жыл болуп калса, албетте пенсиясы дагы ошо 4-5 эсе аз болот, туурабы? Анан кийин пенсиялык системага толугу менен катышпай, анан кийин жаңы чектелгенде аябай эле аз болуп туруп жакырчылык болот. Анан кийин негизсиз талаптар, эмнеге менин пенсиям аз болуп калды, эмнеге бизге жакшы көтөрбөйсүңөр деп бир тарабынан айтышат. Экинчи тараптарда айтышат, эмнеге биз көп төлөдүк, эмнеге биздин камсыздандыруу төгүмдөрүнүн эсебинен башкаларга силер пенсияны жогорулатасыңар деп. Ошону алганда биз азыр дагы бир пенсиялык реформа багыты бул минималдык стажды киргизүү, этабы менен 5 жылдан баштап 20 жылга чейин, 23 жылдан баштап 38 жылга чейин. Бул ошо адам деген пенсиялык системага толугу менен катышып, камсыздандыруу төгүмдөрү толугу менен төгүп, анан ошонун негизинде жакшы татыктуу пенсия алсын деген. Анан жана мөөнөтүнөн эрте чыккан пенсионерлерди дагы, аларды да кыскартуу. Себеби дегенде ошо дагы эле толугу менен катышса, алар толугу менен татыктуу пенсияга ээ болушат. Анан ошо бийик тоолуу райондордо иштегендер айтып атпайбызбы, 8 жыл эрте чыгат деп. Анан кийин дагы бир категория бар. Эгерде ошо бийик тоолуу райондо жашап, эмгектенип 15 жыл стажы бар болсо, аялдар 45 жашынан баштап 3 баласы эгерде болсо, 8 жашка чейин аларды тарбиялап өстүрсө, алар деген 45 жашта чыга алат. Аларды дагы ошо этабы менен 3 жылга жогорулатуу дагы бир багыт ошо пенсиялык реформанын. Пенсиялык реформанын эң
эме десем чуулгандуу 2 пункту бар. Көпчүлүк аябай кызуу кабыл алып, мындай кызуу талкуулап, кызуу талкууга алып, бул биринчиси иштеп жүргөн пенсионерлерге пенсия төлөнбөсүн. Экинчиси бул пенсиялык курактын узартылышы. Ошон үчүн аялдар 58 жашында чыкса, пенсиялык реформага ылайык, сунушталып жаткан пенсиялык реформага ылайык 60 жашында чыгуу сунушталып жатат. Ушулар боюнча айтып берсеңиз, жаш куракты узартуу кандай натыйжаларга алып келет? Бул эмнеден улам ушундай сунуш киргизилип жатат? Жалпы пенсиялык курак тыйылбайт, ошол боюнча эле турат. 63 жаш эркектер үчүн, 58 жаш аялдар үчүн. Ошо сунуштун бирөөсү бул ошо мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштеп аткан аялдар үчүн пенсиялык куракты этап менен 58 жаштан 60 жашка чейин узартуу бир сунуш болду. Эмнеге ушундай? Себеби дегенде ошо бүгүнкү күндө биз деле ошо көп угуп атабыз. Пенсиялык куракка келгенде аялдарды жумуштан кетирип же ушун ар кандай жагдайлар болуп, анан биз дагы иштейт элек, биз дагы ошо биз активдүүбүз, биз кеткибиз келбейт пенсияга, иштегибиз келет дейт. Анан ошо аялдардын экономикалык активдүүлүгүн узартыш үчүн алар пенсиялык системага толугу менен дагы катышсын, дагы катышып, ошо топтомдорун төлөп, топтоп, анан кийин көбүрөөк пенсияга чыгыш үчүн ошо мамлекеттик жана муниципалдык жумуштарда иштеген, баары эмес, мамлекеттик муниципалдык жумуштарда иштеген аялдар үчүн ошондой бир сунуш болду. Калктын бир чети өзүнүн суранычы, өтүнүчү болгон экен да. Ооба. Эрте пенсияга чыгып кеткиси келбейт. Ооба. Жалпысынан пенсиялык реформа боюнча сунуштар бул жалгыз эле бир соцфонд өзү эле ойлоп чыккан сунуштар эмес. Бул пенсиялык реформалоо боюнча жумушчу топ түзүлгөн болчу. 18-жылы Жогорку кеңештин чечими менен аяка ошо Жогорку кеңештин депутаттары, мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, бизнес, коомчулуктан, пенсионерлердин катышуусу менен ошондой жумушчу топ бир нече жолу чогулуп, ошол боюнча бүт биз сунуштардын баарын топтоп, анан кийин ошо азыр коомчулукка чыгарып атабыз. Ошон үчүн дагы бир жолу белгилеп кетким келет. Бул жалаң гана соцфонддун демилгеси эмес, бул деген ошо коомчулуктун, ошо жумушчу топтун болгон сунуштарын баарын топтоп биз алып чыгып атабыз. Анан ошо 18-жылы да түзүлгөн, 19-жылы биз ошо региондордо кереге кеңештерди өткөрүп, ошо региондордо дагы жолугушууларды, талкууларды өткөргөнбүз. Анан кийин ошо 4 февралда Бишкекте чоң кереге кеңеш өткөрдүк. Ошто апрелде өткөрдүк. Токмокто дагы болду. Негизинен баягы терс кабыл алып атышат. Биринчи эле түшүнбөй эле коомчулук, анан кийин ошо айтып түшүндүрүп берсең, баягы түшүнгөндөн кийин ооба пенсиялык реформа керек экен деп жалпысынан ошо колдоого алынып атат. Анан жанагы экинчи пункт боюнча дагы түшүндүрмө берип койсоңуз, иштеген пенсионерлерге пенсия чегерилбейт деген. Ал боюнча ошо ал деле ошо мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштеген пенсионерлерге тиешелүү. Анан бүткүл пенсиясын эмес, бул камсыздандыруу бөлүктөрү өздөрү тапкан үчүн алар ошо ала беришет. Ал эми пенсиянын базалык бөлүгү, бул деген айтып атпайбы, мамлекет жактан ошо жумушсуз калса, анан кийин карылыкка жеткенде ошондо мамлекет жактан кепилдик да. Анан кийин ошо мамлекеттик жана муниципалдык жумушта иштеп аткан кызматкерлердин айлык маянасы дагы, анан пенсиянын базалык бөлүгү да мамлекет жактан каржыланып аткандан кийин ошон үчүн баягы иштеп
турган убагында пенсиянын базалык бөлүгүн төлөп берүүнү токтотуу боюнча ошондой дагы бир сунуштар түшкөн. Биз ошону мамлекеттик бюджетке жеңилдик катары каралып жатабы? Ошондон улам кабыл алынган чечим болуп атабы? Ошо республикалык бюджеттен түшкөн ассигнованияларды оптимизациялоо ошол багытта каралган бир сунуштардын бири. Биз дагы ошону алып чыктык талкууга. Бул деле жалаң эле соцфонддун сунушу эмес. Биз ошо жумушчу топко айтып атпайбызбы, министрликтер, ведомстволор, каржы министрлигинин да кирген ошо бүт сунуштардын баарын топтоп биз ушу коомчулукка талкууга алып чыгып атабыз. Ошондо мамлекеттик жана муниципалдык жумушта иштеген пенсионерлердин пенсиясынын базалык бөлүгүн токтотуу иштеп турган убагында. Ошондо мамлекеттик жумушта иштегендерге гана токтотулат. Мисалы үчүн өз алдынча ишкерлик менен жок, аларга тиешелүү эмес, жок. Алар кадимкидей эле иштей беришет. Биздин Кыргызстанда орто пенсия же эң төмөн пенсия 1800 сом, азыркы күндө, бүгүнкү күндө. Эми пенсиянын бир так минималдык деген чеги жок. Бул айтып атпайбызбы, пенсиянын базалык бөлүгү 1780 сом, анын үстүнө камсыздандыруу бөлүктөрү чектелет. Сиз эфирге чейин жана сүйлөшкөндө дагы биз Кыргызстанда эң чоң пенсия алган жаран жөнүндө сөз кылып кеттик. Анын пенсиясы 179 000 сом экен. Анын ошол пенсионер канча каражат пенсиондук фондко төлөгөн, анан катардагы дыйканды же катардагы мугалимди дагы айтып берсеңиз алар. Ошол 20 жылда канча төлөшөт? 20-25 жылда. Сиз айтып аткан ошо эң жогорку пенсия алган адам, бул деген 46 жыл эмгек стажы бар. Ошо 46 жылдын ичинде 18 миллион сом пенсиялык фондко төлөгөн. Азыр деле бүгүнкү күндө деле иштеп атат, бүгүнкү күндө деле төлөп атат. Анын ошон үчүн анын пенсиясы ошондой жогору. Ал эми дыйкан чарбасында иштеген, мисалы бир конкреттүү мисал алсак, ошо 36 жылдын ичинде төккөн төгүмдөрү 3996 сом болду. Анан пенсияга чыкканда бүгүнкү күндө 2887 сом алат. Демек, бул деген ошо 1,5 айда эле төккөн төгүмдөрүн актап койду. 36 жылда төккөн акчасын 2 айда эле алып койду экен. 1,5 айда эле алып койду. Ошол биздин проблема теңсиздик, себеби дегенде адилетсиздик. Ошон үчүн пенсиялык реформанын алкагында ошо адилетсиздикти жоготуу боюнча камсыздандыруу принциптерин жакшыртуу боюнча бизде багыттар бар. Анан акыркы суроом, бизде Кыргызстанда көпчүлүк калкыбыздын көпчүлүк бөлүгү региондордо айыл жергесинде жашашат. Ал жактагы аялдардын көпчүлүгү албетте иштебейт. Алар үйдө бала багып карап отурушат. Ошолорго пенсия кандайча чегерилет? Алар орто эсеп менен кандай алышат? Алар көбүрөөк алыш үчүн эмне кылса болот? Мамлекет тараптан кандай механизмдер, кандай жолдор каралган? Эгерде камсыздандыруу стажына ошо камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөө периоддары кирет. Эгерде адам такыр эле ошо пенсиялык фондко төлөбөсө, эчтеке төлөбөсө, стажы да жок болот, анан кийин пенсияга да чыга албайт. Анда ошо социалдык коргоо министрлиги тарабынан жөлөк пул алат кийин. Ал эми жөлөк пулдун көлөмү канча? Жөлөк пулдун көлөмү бүгүн 1,5 миң сом. 1,5 миң сом алып калышат. Ошон үчүн 1,5 миң сом албайм десе, ушу камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөп, иштеп, өзүнүн пенсиясын калыптанса жакшы болот. Ал эми эгерде үйдө отурса,
биздин мыйзамдар боюнча ошо ктрдүү түрдө камсыздандыруу төгүмдөрү төлөө каралган. Бул ошо регион боюнча орточо эмгек акыдан 8 же 10% төлөсө болот. 8% бул пенсиялык фондко кетет, 2% бул мамлекеттик пенсиялык топтомо фондуна кетет. Ошондо ай сайын орто эсеп менен канча акча төлөп туруш керек? Эгерде республика боюнча 20 000 болсо, ошонун 2 000 сом. 2 000 сом, ошондо 1800 сом пенсиялык фондко кетет, 200 сому пенсиянын топтомо фондуна кетет. Андай деле мисалдар бар. Мисалы, бир киши ошо өзүнүн энеси үчүн каражаттарын өзү төлөп, ктрдүү түрдө, анан кийин бүгүнкү күндө ошо мамасы чоң, жакшы, татыктуу пенсия алат. Ошондо эгер азыркы тапта үйдө отурган, бала чакасы менен багып, эч жерде иштебеген келин ай сайын 2 000 сомдон төлөсө, демек 20 жылдан кийин ал канча сом пенсия алышы мүмкүн? 2 000 сомдон төлөсө, кийин ошо ай сайын 2 000 сомдон төлөйт. Кийин пенсия чыкканда ай сайын 4 000 же анын үстүнө баягы камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөйт. Анан кийин өзүнүн ошо баасын жоготпош үчүн биз бүт камсыздандыруу төгүмдөрүн жыл сайын индексациялап турабыз. Бул деген инфляцияга карата индексациялап турабыз. Анан кийин пенсия чыкканда ошо эгерде 2 000 сомдон төлөсө, камсыздандыруу бөлүгү 4 000 сом мындай. 4 000 сом бул болжолдуу сумма. Болжолдуу сумма. Ошол 20 жылдан кийинки жашоо минимуму, ошонун баардыгы эске алынып, ошого жараша пенсиясы чегилет. Бул ошо камсыздандыруу бөлүгү болот. Анан ага дагы пенсиянын базалык бөлүгү чектелет. Сиз жаңы эле дагы мисал келтирип кеттиңиз. Апасы, уулу апасынын жакшы пенсия алыш үчүн ай сайын акча төгүп турган деп. Мисал үчүн азыр бир сумма менен төлөп кеткен. Ошондой болот, Ошол кандайча жүргүзүлөт? Балким мен өзүмдүн апамдын жакшы пенсия алышын кааласам, эмне кылышым керек? Азыркы тапта ошол кадам менен кайсы жака кайрылам, эмне кылам? Да, бир жолу кайталап кетейин. Ошо камсыздандыруу төгүмдөрүн ыктыярдуу түрдө кеминде ошо орточо эмгек акынын 10%-нан кем эмес төлөсө болот. Бирок жогорку чеги белгиленген эмес. Канча төлөңөр келсе төлөсөңөр болот. Бул үчүн биз мамлекеттик салык кызматына барып, полис алып, ошо жерден төлөсөңөр болот. Эгер минималдуу сумма ошондо канча болот? Бир төгүм менен. Эң минималдуу ошо, мисалы, республика боюнча 2 000 сом. Ал эми региондордо орточо эмгек акынын өлчөмүнө карата болот. Мисалы, кээ бир жерлерде 1000 сом же 800 сом төлөш керек региондордо. Бишкекте ошо 2 000 сом болот. Ошондо апасын келечекте канча бир 10 жыл бою пенсия алсын деген уулу же кызы барып пенсиялык фондко 200 000 төгүп койсо, ошол акча кийин ай сайын кайра пенсия түрүндө ошо мындай упрощенный формула деп коелу, кийин ошо 2 эсе көп алат. Түшүнүктүү. Сизге чоң рахмат. Бизге интервьюга келип убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн. Урматтуу окурмандар, бүгүн бизде эфирде пенсиялык реформалар жөнүндө сөз кылдык. Бизде конокто Жылдыз Кулжанова болду. Суроолоруңуз болсо жазыңыз комментарийлерге. Биз бардыгына жооп бергенге аракет кылабыз. Сак саламатта туруңуз.